Достар, ассаламу алейкум. Урматтуу мекендештер, базар аламы каналына катталуучулары. Караңыздар, ушул экрандагы козу кочкорлор сатылат. Сиздер шашылбай видеону аягына чейин көрүп, видео жакса лайк басып, суроолорду комментарийда калтырыңыздар. Биз бюджеттен тартып көргөзөбүз. Бойлорун кулак полный көргөзөбүз. Ондол куйруктарга чейин полный. Шашылбай. Караңыздар, 3 кочкор, козу кочкорлор. Онда болгон. Так, мына кармап каждыйны көргөзөйүк эми. Онда болгон. Ол кайт. Онда болгон. Кулагын чыгарып коюңуз. Так. Бу тегиздере коюңуз. Тегиз. Турабы эми булар кетип калды. Коюңуз эми. Ölçeğin boyunu. Так, мына жерге турду. Так, boyu 88 eкен мына. Так, құлағына. Құлағы 19. Так, uzunasını. Так, метр 20. Ондай болгон. Козу кочкор бул канча айлык кочкор? Бул 7 айлык. 7 айлык, э? Линиясы бар. Линия бар. Караңыздар. Төш. Экстрер буттарны караңыздар, төштөрүн. О. Морданы, куйругун көргөзөйүкчү. Разрез четкий. Разрез зеркальный, стоячий. Караңыз. Буттар жоон экен. Так, буга канча сурайсың? Сразу эле сурап кетейин. 45 деп атам анан. 45, э? Берем. Кеми бар. Кеми бар. Мынага караңыздар, достор. Жүндөрүнө. Шотка. Эмкисин көргөзөйүк эми. Так, могу экинчиси. Козу кочкор. Сразу жашын сурайынчы, канча айлык бар? Бул деле 7 айлык. 7 айлык, э? Бул деле 7 айлык. Так, мында линиясы бар. Линия бар. Линиясы бар дейт мына. Экстра четкий. Куйрук стоячий. Буттары жоон. Цвет главный, бренд цвет. Арашан. Так, кулагын өлчөйүк сразу эле. Кулак жоон, э? Жалбырак. Шапалак, жалбырак. Так. Караңыздар. 22 экен кулагы. Так, тегиз жерге коюп боюн өлчөйүк да. Так. Жерге тигизейин муну. Так. Бул 87. 86-87 бой. Сата. Так. Uzunası. Onda болгон. Так, 1.10 экен. Метр 10. Ондай. Bunun кулагы, мордасын караңыздар. Төштөрүнүн, буттар. Ондай болгон козу кочкор 7 айлык. Так, bunun баасын канча сурайсың? Bunun baası 45, шүкүрем кеми бар. Кеми бар 45. Bunun кулагы шапалак кулактан экен, башкача. Так, например, так, мына 3-чү кочкор. Ондай болгон. Bunun светтери да мощный экен. Караңыздар, экстрер. Ондай болгон мордасы. Төштөрүн караңыздар. Төш асылып турат го муну, а? Асылып турат. Буттар, карбонос мына. Куйрукту караңыздар, разрез бар. Төс зеркальный. Мощный экен. Так, эми өлчөкчү муну, кулагын көргөйт да. Баңга, да? Так. Так, bunun kulağı 20. 20. Так. Boyun. Onda жерге тиіп тұрады бой. Так, 85. Мага. 85. Uzun az.
1.24. Онда алған қошқар. Бұның жашы қандай екен, жашы? Жашы бұлардың да теймен тең 7 айлық болды. Бұл да 7 айлық, а? Так, бағасына келсек. Бағасына келсек, бұны 47 тұтам. Бұл 47. Кеми бар бұ, жоқ бұ? Кеми бар. Кеми бар дейді. Стрел таза. Ол таза екен бірақ. Ой, жүнді қараңыздар. Шотка. Онда алған. Так, бізден азыр көлден көрөт, Баткенден, Жаллабад, Таластан көрөт деп. Чалғанда доставка қандай ұйыштырыласыңар? Без проблем ұйыштырып береміз. Көлгө, Жаллабад, Талас, Ош. Жібересіңер төлеп жүріп алар еді, да? Төлеп жүріп алар еді, бияқтан салып жібереміз. Достар, экранға номерін қалтырам есін. Жалып сұрасаңыздар болады, полный. Шындай алған қошқарлар 3 қошқар сатылады. Уруқтыққа. Онда алған. Достар, видео жақса лайк басып сұрауларды комментарийде қалтырасыздар. Каналға қатталғанын ұмытпаңыздар.